Бияка конокко балдар келип калышыптыр. Мен кубанычтамын, биякта мына Самат дагы өзү келиптир. Биякта Рүстөм келиптир. Азыр Рүстөм занят, бизди съемка кылып атат. Самат, анда өзүң пожеланияңды айтып. Азыр Рүстөм бир аздан бетин көргөзөт өзүнүкүн дагы. Мынакей, агайга келип, бүгүн бир сонун себептин аркасынан агай менен таанышып атабыз. Агайдын «Апакем» деген бир сонун ыры бар эле. Биз ошону интернеттен көрүп, угуп жүрүп, абдан жактырып, анан биз дагы ырдагыбыз келип, ошол ырды агайдан уруксат сурайлы деп, кандай жооп берет болду экен, кандай агай болду экен? Эми агайлардын баары эле строгий көрүнө берет го, анан строгий окшобойт деп келсек, жок, жанынан абдан жөнөкөй, чыгармачыл, ушунчалык сонун адамгерчиликтүү агай экен. Биз дагы таанышканыбызга кубанычтабыз. Мына, агайдын студиясы экен бул. Бизге Ямахалардын бул аппаратурасы жөнүндө айтып берди. Биз эми музыканы көп түшүнбөсөк дагы, что билдик, эң качественный оборудованиялар бар экен агайдыкычы. Ошол, агай, ишиңизге ийгилик, ушул студиядан кыргызга бир дем бере турчу, күч бере турчу жакшы музыкалар ойноло берсин. Рахмат, мен да кубанычтамын, балдар. Мына, Рүстөмдү да көрсөтүп коелу, э. Рүстөм келди Мына. бизге деп. Бул Рүстөм. Мен Рүстөм, мен да. Рүстөм баягы «Бир мешок акча» деген кинодогу главный ролдогу жигит. Ооба, биз дагы буюрса агай менен да жакшы тааныша алдык. Буюрса, алдыда дагы кинолорубузга дагы иштешкен атабыз, буюрса дагы сүйлөшкөн атабыз. Бул агайдан эми агайды көбү билет го дейм, ушул музыка тармагындагылар. Анан ушул агайдан келип билим алып калгыла. Мен айтмакмын ушундай музыканттарга: келип билим алып калгыла, кеп кеңешин угуп калгыла. Кимде ким ыр жаздыра албай жүргөндөр болсо, келип ыр жаздырып, үнүңөрдү коюп, дагы өзүңөр да билим алып. Биз дагы абдан кубанычтуу болуп атабыз агай менен бүгүн таанышканыбызга. Ушул студияңызга дагы ийгилик, агай. Рахмат. Ушунусу өнүгүп өсүп, анан ушул жактан дагы көп ушул дүйнөнү багынтырган адамдар чыга берсин, буюрса. Агай, сизге рахмат. Буюрса, мындай көп көп жолугуп турабыз, көп көп видеолорду киргизип турабыз. Силер дагы агай менен жолуккан сайын видео киргизип турула аласызбыз. Всё, рахмат, куш келипсиңер. Рахмат, рахмат. Мынакей, агайдын студиясы, ичин жакшылап көрүп алгыла. Рахмат.